Kızıl Kıyır Şardı Kengeşinin 15-ci kezektegi jıyını öttü. Jıyınğa 31 deputattın toluk kuramı katışıp, aktualdu delgen 7 masele kün tartibine sunuştaldı. Şardın çarbalık işlerinden tarta, sayasi ekonomikalık turmuşu, kalıktın sosyaldık muktaşlıktarı, aytor jergiliktu manidegi maselelerge toktoluştu. Algaç Kızıl Kıyır Şardındağı Kaltsevaya köçesine sosyalistik emgektin batırı Musa Abdubaliyev'ten ısımın ıygaru sunuşu kirgizildi. Maseleni el ökülderinin karosuna sunuştağan turuktu komisyanın kuramı кесиптештердин токтом долбоорун колдоп берүүгө чакырды. Кесиптештердин токтомун социалдык эмгектин баатыры Муса Абдыбаевдин ысымы боюнча комиссия каралды. Баарыңыздарга ушул материалдар тартылган, таратыптыңыздар окшойт. Ал эми шаардын башчысы Асылбек Маткылыков буга чейин демилгечи топтон атайын сунуш түшкөндүгүн белгилеп, калада саналуу гана социалисттик эмгектин баатырлары бар дейт. Өзүңүздөрдө маалымат бар, комитеттерде карадыңыздар. Ошондой эле биз мына кварталдарда жыйын өткөрдүк, ошол жерде да бар. Бүгүнкү күндө бул кишинин атын койгон болсок, эртең тарых бизди кечирбейт. Себеби жападан жалгыз бизди саналуу гана эмгектин batırları, sosyalist memleketin batırları, şunda kişileri az bulunduktan ben öyleyim bu kişinin adını Kayseri'ye koysak da dağı tartışlı hesaplayayım. Bugün gibi soru alakkan yer, bu özünün yaşam ötkün yeri, şu Kayseri'ye koçasını adını verdi, veriyoruz de sizlere verip dağız, sonuçta alakkan. Eğer sizler kolu beslenirler, o şu kişinin adını aşırı yapmak olmasa bu bizim ballarga tarih hatarı, tüverip o şu kişinin isteriliği. Ömrü tarcımalı bizde tarih olup saktalıp kalatlıyor maksatı. Айрым депутаттар бул маселени эмне үчүн буга чейин көтөрүлбөй келгендигин сынга алышты. Анткени шаарда көп жылдар бою жер астында иштеген белгилүү шахтерлор дагы башка тармакта эмгеги элге сиңген инсандардын ысымын шаардын көчөлөрүнө берүү демилгесин жандантуу керектигин айтышат. Буга чейин эмне үчүн ушундай көтөрүлбөй келгендер бул кишини каякта мындай бир эме кылган же? Башка жерде Кызылкай шаарында коюлган аты бар жокпу? Жок, о көрүнүш бул биздин өтө чоң ачыкабыз ушул да. Мындай адамдарды дамына коюш келгенде каякта бир 4 жыл 5 жыл иштеп кеткен адамдардын көчөлөрүн кирейтип көчөлөргө коюп койгонбуз. Мындай дагы көчөнү караймын деп неме кылам деп кетип азып жоктор бар. Менин дагы неме ушундай сунушум бар. Ушундай адамдарды кайра кебей неме кылган болсо көчөлөрдү алыш керек дагы. Белгиле кетсек, социалисттик эмгектин баатыры наамы совет доорунда өндүрүштө, илимде, маданиятта жана башка эл чарба тармагында иштегендердин артыкча ийгиликтер үчүн берилүүчү жогорку наам саналат. Мындай наам мезгилинде жер астында иштеп, эмгеги менен бааланган Муса Абдывалиевке да берилген. Келечек муунга баатырлардын эмгегин даңктоо максатында Кальцевая көчөсүнө анын ысымын берүү сунушун шаардык кеңештин депутаттары көпчүлүк добуш менен колдоп беришти. Шаардык кеңеш кала мэри Асылбек Маткылыковдун 2022 жылдагы коомдук саясий кырдаалды стабилизациялоого, шаардын социалдык экономикалык өнүгүшүнө, инфраструктураны жакшыртууга, калкка сапаттуу кызмат көрсөтүүгө багытталган программасын алкагында 6 айдын ичинде аткарылган жумуштар боюнча отчетун карашты. Келген мигранттардан 96 миллион сомдон түзүлдү. Бул мигранттардан келген тыйын акча которулган. Бул эмеге жатпайт да бюджетке дагы булар өздөрүнүн бала чакасына тиричилигине жиберген тыйындар туралы жазып коюпсуңар кошсо 130 миллион болду эмне кылып башыңар керек эле бул экинчиси через банк келет переводтордон дагы алган кредиттерден биз жазып койсуңар бул эми статистикалык да жеңилдиктер барбы кредиттен жалпы банктар менен иштешип жатканбыз. Бияка жазып койсуңар эми инвестициялык тартуу. Ал эми Маткылыковдун отчетунда негизги көйгөй тазалык экендиги айтылат. Ал эми жергиликтүү бюджет 2022 жылга 136 миллион сомго бекитилген. Кийинки жылга бюджетти кабыл алуу 150-160 миллион сомго деп пландалып жатат деп билдирет шаардын аткаруу бийлигинин башчысы отчетунда. 2023 жылга жалпы шаардын бюджетин 150-160 миллионго бекитишибиз керек. Себеби жылдан жылга шаарда өсүү, рост күндөн күнгө болуп атат. Буга өзүңүздөр да көрүп отурасыздар. Канчалаган жеке ишкерлерибиз шаарга мекеме ишкана, өндүрүш, айыл чарба багытында канчалаган ушундай
İşkanlar açılığı da bol da olsa şağırdağı ösü önünün bir üzüntüs yol resepti. O şanda öyle. Негизинен бардык тармактагы аткарылган иш-аракеттер тууралуу кеңири форматта видео тасма көргөзүлдү. Депутаттар калкты таза суу менен камсыздоо, жолдорду асфальттоо жана электр энергиясын жеткиликтүү камсыз кылуу сыяктуу бир топ социалдык көйгөйлөр боюнча суроолорун узатышты. Мен отчетун азырлай карадык, 100% депутаттар колдоду. Канаттандыралык деп таптык. Эми өзүңүздөр көрүп атасыздар, жумуш бар жерде кемчиликтер болот, бирок ал кемчиликтерди оңдоо үчүн мэриядагы сунуштар депутаттар тарабынан айтылды. Эми эң көйгөйлүү маселелердин бири бул муниципалдык транспорт деп өзүм да сурап бердим, көрдүңүздөр. Мэр да айтып атат, жакында буюрса ошол автобустарды алуу боюнча маселени карап атабыз. Элдин ошол көйгөй, эң окуучулардын, биздин аксакалдардын ошол көйгөйү болуп аткан маселелердин бири. Ошондой эле дагы эң орчундуу маселе бул тазалык маселеси болду. Чындыгында элдерден күн алыс эле бизге сунуштар келип түшүп атат, карабайсыздарбы тазалыктарды деген. Тазалыктын жетекчиси бүгүнкү күндө өз арызын жазып жумуштан бошоптур. Жакынкы күндөрдө жаңы жетекчи шайланат деп ишенип, ошол шаардын тазалыгын колго алат деген үмүттөбүз. Мисал үчүн календардык планга негиз Кыргызстан боюнча жергиликтүү курултайлар 5 ноябр күнү өткөрүлөт. Буга байланыштуу бүгүнкү жыйында жергиликтүү кеңештин депутаттары 200 делегатты шайлоо үчүн 22 участоктордо жыйындарды өткөрөт. Даярдыктар тууралуу бүгүнкү жыйында да сөз болду. Шаарыбыздагы жергиликтүү курултайды 5 ноябрга өткөрүүнү белгиледик. Ошо жалпы календардык пландар боюнча биз график түздүк. 15 октябрдан 22 октябрга чейин жергиликтүү жамааттардын жыйындары өтөт. Ошол жыйынга баардык шаарыбыздын тургундарын мен чакырып кетет элем. Баардыгыңар келип активдүү катышып берсеңиздер. Алтынай Шебединова, Мирбек Айымов, Алтын Бешик жаңылыктары.